Ассалам алейкум, урматтуу кыргызымдын кыран жигиттери! Кандайсыңар? Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Бүгүнкү сатылуучу автоунаа Volkswagen Polo, жылы 2019, 1.6 автомат. Так, пробеги 324 миң километр экен. Башында эле машинанын баасын айтып коеюн: 600 миң рубль. Мини торг, строго у капота деп атат. По комплектации, комплектациясы жакшы экен: литые диски, полный электропакет, круиз контроль, подогрев сидений, мультируль, камера задний вид, өзүнүн штатный монитору бар экен. И по вложениям, по кузову бир аз по мелочи бар дейт. Ушундай мелочтарычы силерге көргөзө кетейин, көрбөй калып жүрбөгүлө. Вот мындай бампери. Биз Папа деген таксопаркта иштечкен көлдүк жигит. Так, мынакей, мындай көрбөй калып жүрбөгүлө, көргөзүп коеюн. Так, крылосу под замену, лобовойунда трещинасы бар экен. Так, мондай жерлери бар. Мененный экен, а немеси, передний бампери. Бул жеринде сколу бар экен бир аз, бирок комплектациясы жакшы экен. Азыр силерге комплектациясын көргөзөйүн. Так, мынакей, вин кодун текшерип алгыла. Так, полный электропакет, с кнопки ачылат экен багажниги, подогрев стекол, мультируль, мынакей, камера задний вид бар, кондиционер бар, автомат коробка, чехолдору жайында экен. Жакшы машина экен, приятный. Ева ковриктер салыныптыр, мына, көрүп атасыңар. Жакшы, сел и поехал дегендейчи. По документам айта кетейин, страховкасы бир ай калыптыр бүтүшүнөчү, орустардын паркында экен. Эгерде кааласа, переоформление кылып алсын дейт, эгерде кааласа, переоформление кылып алсын дейт. Бирок бир ай страховкасы бүткөнчө ушул паркта жүрүп турса болот экен. С кнопки ачылат. Казандарын көргөзүп коеюн силерге. Мынакей, казандары целый, сүзүлбөптүр, бул жагы таза эле экен. Мынакей, запаскасы, домкраты ордунда. Номерде мынакей, камера задний вид турат, номери турат видеонун описаниясында, чалып жаза бересиңер. Торг строго у капота дейт, 600 миң рубль дейт, 2019, 1.6 автомат. Москвада таксопарктар көп, бирок татыктуулары аз. Биз сиздерге эң татыктуу болгон таксопаркты сунуштайбыз. Белес парк таксопаркынын проценти болгону 1%. Бул парктын эң өзгөчөлүгү — электронный путевой листтерин өздөрүнүн айдоочуларына берип жатат. Сиз дагы парковой самозанятый болуп, Белес паркта иштесеңиз, анда сизге дагы электронный путевой листтерди берет. Баса путевой лист алсаңыз 2%, без путевой лист 1%. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет, КИС АРТ жана башка документтер. Андыктан келиңиздер, иштешели.